баста. Мына мондай болот булут деген мына. Мондай туйт да, монтип кат-кат булупчу. Мына монтип өзүнөн өзү көбөйө берет. Мунун неметкен деген улам алып алып эле, мондай банкага салабыз, банкага салбаса өлүп калат бул деген. Мондай банкага салабыз да мондай. Биринчиси мондай өзү бир эле кат болот. Мына монтип бирден кат болуп үчөө туруп тур мына ужечи. Үчөө. А муну деген неме кылабыз да, карандай чайды мондай даярдайбыз. Кайнап туруп суну куябыз. Анан ага шекер салабыз, сахар. Сахар салып туруп, татытып туруп, анан бул муздатабыз да, муну үчүн муздаткандан кийин салып куябыз да, салып буга. Анткени өлүп калат болот деген. Ысык койгондачы. Мунун эмне пайдасы бар? Эмне себеп? Бул деген немеде аябай жакшы да, ашказанга аябай да. Ооругандарга аябай дары да бул деген. Пайдалуу да, бул аябай пайдалуу да. Аны муну мына минтип туруп эле салабыз мынакей. Бул өлүп калган булут да өзү эле билинет. Мындай салганда эле, му чайды койганда эле билинет. Мына минтип койганда эле. Мындай койганда эле. Койсо эле, өзүнө эле үстүнө чыгып калат мынтип. Эгер өлгөн булут үстү түшүп калат өзү эле жерге. Жарабай калат аны. А бул мондай туруп чай куюп коюп да, бир жумадан кийинчи кадимкидей газ чыгарат, мындай мындай газдар чыгарат. Мына мо банканын деле тышындагы майда газдар бар. Ошо немеси да, бул ошо булуттун суусу да бул. Ушинтип эле мына монтип туруп муну да коябыз. Жууп алабыз да, мынтип атайын жууп неметип коюп. Жууп тазалап. Аябай тазалап муну деген. Мына мынтип туруп өзүнөн өзү эле неме чыгара берет. Коюп карандай чайды мына монтип муздатып туруп куябыз. Жок, шекерин анан үстүнө салып. Монтип чамасын кошпойбуз да. Сүзүп, монтип алып куюп алабыз. Ошо ойдон турат бир топко чейин. Бир жумага чейин коюп койсо, кадимкидей газдалган эле дюшес сок. Ичкенде ошондой эле болуп калат бул деген. Дюшес сок сыяктуу болуп элечи. Ашказанга жакшы дары. Бул ашказанга, анан ички ооруга бул илгертен бери келип аткан. Бул канча жыл болду, көп жыл болду. Мына тууган минтип өлүп койгон мен. Ыргытып албайт экен кишичи баа немеге дарчы. Сиз муну кайсыл жактан алып келесиздер? Муну ошо мындай элден элечи, бирибизден бирибизге өтүп эле тойт да булчу. Мен муну бала кезимде эле ичкем да, бала кезимде папамдын иниси бар болчу. Ошо инисинин үйүндө постоянно турчу да ошо. Негизи мунан баатыгы тоодо жүргөндө малтылар. Мына монтип шекерин кошуп. Немеден атып алат. Тоодончу баатыгы булуттар ылдый суу ачып ичип келгенде ошондо баатыгы неме кылып атат экен, ошондо багы жабыш жагы. Атып алат дейт. Атып алат да, муну тоодон атып алат негизи. Муну тети тоодон жана суу ичип аткан жеринен булуттун атып алат. Атып келет экен да, муну илгери ошентип. Бул азыр канча ай болду, канча жыл болду буга? Буга канча көп эле болду. Бул тууган уламдын берем сураганда сиңдилериме бердим. Тең туштарга бердим көп эле. Жыйынтыгы болот бекен ушунда? Болот, муну деген ашказанга аябай дары бул деген. Тез оорунда ашказанга. Менин күйөө балам ашказан ооруч экен, анан сиңдим айтып калды. Рысбек эмне кылам билбейм, же ашказан оорутат дегенен. Анан ошо мондай булуттар мен апам десем азыр тимene баала чакасы мен жакшы көрүп ичет экен. Аябай жакшы көрүшөт экен. Анан тамашалап сиңдим ыргытып ийин десе тиги кайнатасы жок койкой ыргытпа балам. Шекер алып келип берейин бир мüşөк деп. Ошентиптир. А суусунду катары деле мындай суусаганда суусаганда деле ичебиз. Любой момент ичебиз, эчтеке болбойт ал. Зыян жок. Мына моореки суусун куюп койдум да, кантип мына сыртынан мындай газдалып турат мынагачы. Кантип билинип турат да, газ чыкканы мындай. Болгондон кийин өңү тигинтип калабы? Мына мондай эле өзү агарып калат. Анан деги, муну карасаңчы, могу чекелердин кантип газ чыгат мына болот, мына арасын карасак мына газ чыгып атат мына. Мондай болуп мына газ чыгып турат. Өзү бар, чайдын кызылдарын сиңирип алат да бул немелер. Өзүнө сиңирип турган, буунан өзүнө неме чыгарат да мындай. Тазалап чыгат да, бул аябай жакшы да. Негизи булут пайдалуу эле да, биз аны көп киши билбейт да муну. Мен азыр ичсем болобу ушу? Болот, сөзсүз да. Мынакей муну сахардан кошуп берем. Мына акен сахар азыраак болуп калыптыр. Мынакей өзүңүз аралаштырып. Мен азыр ушу ачак айылдагы атайын булутту аттырып келип ушул ден соолукка пайдалуу бир эрежелери бар экен, ошону сактап дарылык касиетин колдонуп жүргөн тургундар бар экен. Ошону азыр атайын ооздуп көрөйүн деп койдуруп алдым. Азыр биз байкап көрөлү. Кышкы болгон кирей. Баары içersin bu? İçer işte bu. Günde pastane içerse. Bul görüp getir. Eğer bir cumadan içsen öyle son olur. Anda gaz. Anayın özüngürle tökküngөр kelbeyt da. Daima şeker salıp, çay mustatıp al özüngür içeriz.
Siz ошо өзүңүз канча жылдан бери чийип, анан Мен- мындай результатын байкадыңызбы? Немеге кана 2 жыл 3 жыл болду биз деле ошол бирөөдөн алдык элек булут бар дегенденчи. Менде ашказаным болуп неме болду анан мына 3 күндөн кийин эле баа оорулар жогоп жакшы эле болуп калдык. Баада көнүп алса жаман экен, ичкиси келип эле турат экен. Эртең менен ачкан тура калып ичебиз. Кечинде баа тамак ичкенден кийин мындан уртап койсок немени да жакшы сиңирет. Ашказанда тамак аштарды. Негизи аябай эле жакшы суусундук экен. Уа менен жакшы багып ичип коюп турса ошол эме дарчылык касиет расыл болуп. Медицина тараптан эже кандай бир врачтар кандай кеңеш берди ушуга же азырынча? Жок, бул врачтарда андай неме жок. Булар билеби, кээси билбейби, билбейбиз да. Врачтар кээси билсе билип, кээси билбейт болчу. Эми баа жерине баа Кыргызстан баа ичип жүрүшкөн. Негизи баа илимде муну баа атып көрүп, баа немесин газировать этип көрүп, баа дарчылык немесин деле неметкен киши жок болуш керек азыр эми баа. Изилдейлик. Изилдейлик да эми. Рахмат.